мага сөз бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Акыркы 7 күндө мен шайлоочуларым жалпы эле коом соцсеттер аркылуу менен аял каттуу талап кылып аттылар. Кыргыз-тажик чегарасы боюнча өзүңүздүн позицияңызды билдирип коюңуз деп. Ошондуктан азыр мен өзүмдүн жарандык, аксакалдык, депутаттык парзымды аткарып, мен ушул вопрос боюнча, маселе боюнча позициямды билдирип койгонго уруксат этиңиздер. Биздин Кыргызстаныбыз бир жагынан ата бабаларыбыздан калган мурас болгон болсо, экинчи жагынан келечектеги муундардан алган карыз бул. Ошондуктан ата бабаларыбыздан калган мурасты сактап, төкпөй чачпай, келечектеги мурастарга, келечектеги муундарга өткөрүп бериш бул биздин парзыбыз. Азыр эми мен ушул 7 күндөн бери эчтекени сүйлөбөй, эчтеке чыкпай, болгон материалдарды биринчи отделден алып, ошону толугу менен аябай внимательно карап чыктым. Ошонун негизинде мындай деген жыйынтыктарга келдим. О келишим чегара жөнүндө, Кыргыз-Тажик чегарасы, мамлекеттик чегара жөнүндө келишимде, проектисинде 12-чи беренесинде мындай деп турат, орус тилинде. Настоящий договор является бессрочным и не подлежит денонсации деп. Бул деген кыргызча айтканда, бул келишим мөөнөтү жок, кайра кароого мүмкүнчүлүк жок деп мындай айтканда чекит коюлуп атат да, вообще запрет коюлуп атат. Тажиктер бул формулировкага келгенин бул эмнени айтып атат? Значит, тажиктер ушул проблемалар боюнча кандай стратегиялык максаттарын койгон болсо, ошол стратегияга жетиптир деп түшүнсө болот. Раз ушундай формулировкага булар макул болуп аткандан кийин. Себеби деген башкача болгондо, тажиктер мындай формулировка эч качан макул болбойт болчу. Ал кандай максаттар стратегиялык? СССРден баштап эле, СССР малынан баштап эле, биринчи булардын стратегический максаттары, стратегиялык максаттары бул анклав Варухка коридор алыш. Коридор алып, Варух анклавыны негизги өздөрүнүн территориясына кошуп алыш. Бул эң биринчи стратегиялык максат болчу. Аны СССРден баштап ар түрдүү жолдор менен ошого ынтылып келе жаткан. Азыр эми бул келишим менен фактически ошол коридорду алыптырлар. Ошол коридорду алыптырлар. Ал эми азырынча транспортный коридор алыптырлар. Ал эми окончательный, толук кандуу Варухту өздөрүнүн территориясына бириктириш үчүн бир эле кадам калыптыр. Ал кадамды алар качан жасайт, бул только вакыт көргөзөт. Мен эмнени айткым келет? Ошол канча жылдан бери ошол, значит, коридорго тоскоолдук кылып турган эки эле тоскоолдук болчу. Биринчиси село Достук айылы. Ошол тоскоолдук болуп турган. Жолдордун тосуп. Экинчиси Ходжала, Аксай, Варух деген участок, ошол жолдун участогу бизге караштуудагы именно ошол тоскоолдук турган. Эки тоскоол болгон да. Азыр эми бул келишим боюнча Достук айылыны тажиктер бекеринен толугу менен бизге бергиле деп талап койгон эмес. Толугу менен биз ага макул болуп, ал тоскоолдукту алып коюп атабыз. Биз үчүн село Достук эң стратегиялык мааниси ошол коридорго жол бербей турганы. Андан тышкары ошол жерде чегараны, ошол жерде жашап аткан эл коргоп турганы болчу. Ал эми жанагы
экинчи тоскоолдук болгон Ходжала, Аксай, Варух участок жолуну аны кантип качып кетип ататтар алардан. Алар ошонун түздөн түз коридор алып, ошол жолдон качыш үчүн булар Дача, Капчыгай жолуну сурап ататтар. Ошону анан кийин нейтральный кылып ататтар. Нейтральный кылганда дагы ошол не только жол нейтральный эмес. Ошол жолдун астындагы жолдун бияга 15 метр, жолдун өзү 10 метр, мындайча айтканда 40 метр шириной жердин асты дагы нейтральный болуп эсептелип калып атат. А нейтральный деген бул эмне деген? Бул сеники да эмес, меники да эмес деген. Эгер, например, жолдун өзүн эле нейтральный кылганда, а жер өзү биздин жакта Кыргызстандын эсебинде калганда башкача болмок. А так бул жер дагы кетип атат, жол дагы кетип атат. А нейтральный болгон жерди любой время ким күчтүү болсо тартып алганга укугу бар. Толук кандуу жолу бар. Ошондуктан бул жагынан дагы булар уже мындайча айтканда фактически коридор уже биз өздөрүнө ачып алып атат бул келишим менен. Эми дагы мунун ордуга бизге якобы жол берип атат, ошондой эле нейтральный Миңөрүк, Самаркандек деген 3 километр. Бул жерде биз алданып калып атабыз да. Себеби деген 2003-2004 жылдары тажиктер Айгүлташ, Канибадам деген электролеп өткөргөндөр. Ошол электролепти өткөргөнгө биздин Баткен районунун территориясынан 104 гектар жер ошолорго өткөрүлүп берген. Колдонушка. Ошонун ордуна компенсациясыга булар ошол вакта жанагы Миңөрүк, Самаркандек жолуну бизге бериш керек болчу. Акылдык ошондой болгон. Биз ошол келишимдер менен ратификация кылып, Бакиев кол коюп, вернее Акаев кол коюп, полностью ратификация кылганда тажик тарабы ратификация кылбай койгон. Ошондо мен 2005 жылы революциядан кийин курултайда губернатор болуп шайланып келгенде мен биринчи кезекте ошол жолго көңүлүмдү бургам. Себеби ал биз үчүн өтө маанилүү болчу. Себеби биз транспорттук көз карандыда болчубуз тажиктерден ошол кезде. Ошондуктан мен барганда ал жерде ратификация кылбаганыга аз келгенсип, ошол жерлерди бүт тажик жарандарга жерлерди берип койгон экен. Анан ал жарандары болсо бизден компенсация талап кыла баштаган. А биз болсо ээс менен сүйлөшүп туруп, ошол жолду куруш үчүн, эстакада куруш үчүн 6 миллион еврога макулдашуу болуп, алар уже акчасын бөлүп берген болчу. Ошондо мен ошол 6 миллиондун жарымынан көп эле ошол компенсация кетип калмак. Мындайча айтканда, жолду куруш мүмкүнчүлүк жок болуп калган ошол менен. Ошондон кийин мен ээс менен сүйлөшүп туруп, 10 миллион евро бөлдүрүп, айланма башка жолду салдыра баштаган. Ошол проектини түздүрүп. Ал Төрткүл суу сактагычы, Көкташ айылы, Көкташтан айылы андан нары Головнойго барып, Головнойдон Аксайга өтүп, Аксайдан Рават деген айылга өтүп келчү, ошондой проект мененче ошондой жол болчу. Аны бирок мен 2007-2008 жылы уже губернаторлуктан кетип калгандан кийин ошол жолду сала баштагандар. Бирок Минтранс ошол Көкташка чейин жеткенден кийин нарака Головной проект менен Головной жака жолду салыштын ордуна жана 4 көчөгө буруп жүгөргөндөр. Ал жер тупик болчу, эч кандай жол жок болчу. Бир 10го жакын үйдү, огороддорду бузуп, ошол жолду сала баштаган. Ошондо анан кийин 4 көчө проблемасы пайда болгон. Тажиктер ага тоскоолдук кылып, талашып тартышып жатып, анан кийин өзүңөр жакшы билгендей, Мадумаров барып туруп, анан кийин ошол келишим түзүп, ал жерде арендага алып, ошондон анан кийин ошол 4 көчө тажиктердики болуп эсептелип калган. Ташиев ошону айтып атат. Жанагы 4 көчө жөнүндө
айтып отқанда. Қысқа айта тұрған болайын, тез қылып. Ошонымен байланыштуу мен бүгүнкү күндө мындай сунуштарды айтып атамын да эмеге. Село достукту биздин артыбызда Кыргызстанга калтырыш керек. Бул биздин стратегический биздин кызыкчылыгыбыз. Экинчиси участок село достуктан Достук, Аксай, Варух жолуну жаңы келишим түзүш керек, чтобы по беспрепятственном совместном использовании. Ошондан анткени действительно дорожный эме берилет, коридор берилет. Экинчи дагы эмне кандай сунушум бар. Мына 190ду 190го жерлерди алмаштырдык дейт. Аны бир эле параметр менен эме кылып койгондо аянтын эле келиштирип койгон. Мен сунуштап атам дагы шашпай туруп, анын сапатыны ошол алмаштырылган жерлердин, тажиктердин дагы, кыргыздардын дагы берилип алмашып аткан жерлерини сапатыны дагы анализдеп чыгыш керек. Андан тышкары ошол алмашып аткан участоктардын стратегиялык маанилүү жагынан карашып керек. Ал эми Миңөрүк болсо, бул бизге принципи бүгүнкү күндө ал маанилүү эмес. Стратегиялык бизге эч кандай кызыкчылыгы жок. Андан тышкары ал Миңөрүктү биз талап кылсак дагы, жанагы биз берген 104 гектар жерди компенсациясыга ошол жерди сурасак болот. Ал эми жанагы 4 көчөнү аны действительно нейтральный кылып калтырса болот. Себеби деген бул эки жакка тең өтө маанилүү. Эми жанагы экинчи алардын максаты 91-90 жылдан бери эле Варух, Тажикстан, Варухтун атарабындагы Кыргызстанга караштуу 19 000 гектарды незаконный колдонуп келе жаткан. Ошонун эми эмесини бул проблема эмне деп негиздеп атат? Биз дейт, ошол населениебиз Варухко батпай атат дейт. Бул биздин проблема эмес да. Бул Тажикстандын таза ички проблемасы да. Анан кийин бул проблеманы тажиктер биздин территориябыздын эсебинен чечпеш керек да. Алар өздөрүнүн внутренний ресурстары менен чечиш керек. Ошондуктан буга отказ бериш керек да. Анын үстүнө эгер муну бере турган болсок, анан село достукту, анан жана 14,5 миң гектар жерибизди бере турган болсок, бул эмеге окшошуп калат. Согушта жеңилип Кыргызстан контрибуция төлөп аткандай болуп, ошого окшошуп калат биз. Эми дагы үчүнчү максатты айта турган болсок, это вот контроль над эмени, суудун үстүдөн. Тажиктер дайыма ошол сууду контроль кылганга, мына головной деген водоразделдин плотинасыны ошол жерди контроль кылганга аракеттенип келатат. Биз болсо жанагы ушул үчүнчү келишимдин негизинде биринчи берене менен головная плотина с 3 затворами, железобетонная плотина с 3 затворами, располагающая на реке Аксу, посередине которой проходит линия госграницы деп, граница такталып электе эле ошонун жарымын берип коюп атабыз. Бул биздин кызыкчылыкка, вообще стратегия кызыкчылыкка туура келбейт. Себеби деген биз эгер бөлүп берсек, наоборот, суудун атарадагы чыртыштактар андан бетер күчөйт, чечилбейт. Ошондуктан мунан баш тартып туруп, бул маселелерди бардыгын башкача чечиш керек. Менин заключениемде аягында жыйынтыгында эмнени айткым келет? Значит, биринчиден правовой жагын караш керек. Ушул концепцияны карап атканда. Анан ошол проблемаларды кантип чечиш керек экенине. Биринчиден, значит, жанагы руководство эткендей эле бир эле легитимный, жеке легитимный, толук кандуу легитимдүү бир эле документ бар. 92-94 жылдары түзүлгөн, СНГны түзгөндө ошол документ, аны бүт бардыгы президенттер, жогорку парламенттер барды ратификацияган. Экинчиси, бардыгы проблемаларды, жана стратегиялык биздин максаттарды тажиктердикине биздикин дагы совсем башкача чечсе болот. Дүйнө жүзүндө пайдаланып жүргөн практика бар. Бул деген жанагы особый режим функционирования приграничных территорий, анклавов деген бүт дүйнө жүзүндө колдонуп турган чоң практикасы бар, тажрыйбасы бар, ушундай метод бар. Ошого өтүш керек. Эгерде сиздерге кызык болсо,
ушул метод боюнча бунун негизги эмеси ошол приграничный территорияларды, анклавдарды, ошол жактагы территорияларды эки тараптын кызыкчылыгы совместный эксплуатация кылган бүт ресурстарды совместно колдонгонго жол ачкан ушундай метод бар. Ошону колдонсок деп. Менин позициям ушундай. Ошондуктан калганын эртең ратификацияга экинчи окууга келгенде урматтуу коллегалар сиздер чечесиздер, андан кийин президент чечет. Но бирок мен ушундай мен өзүмдүн позициямды айтып койгон, бул менин парзым, депутаттык парзым, жарандык жана аксакалдык парзым деп эсептейм. Чоң рахмат.